Kötü'nün üniversitenin rektörü var mı, yok mu? Bana cevap verip koyarsın. Sizge kanday şikayet olsun çıktı bunday. Oturup oturup mikrofon yok, mikrofon yok beriniz. Mikrofon koşul dedi, mikrofon yok bu. Саламатсыңарбы. Ушул маалымат биз официалдуу түрдө лекция боюнча маалымат берген эмес. Студенттерге дагы, мугалимдерге дагы. Аскар Акаевдин тарапташтары кайрылган, ушундай уюштуруп бергиле келет атат. Бирок биз официально ушундай ойлонолу, бирок уюштуралы деген 100% гарантия берген эмес да. Гарантия бергенбиз? Берген эмеспиз. Yok siz garanti belki değil, siz aldın diye ben çıkıza vereceğiniz mi? Bir almazsan конечно, bir almazsan satışını. Но тем не менее, benim CKÇ fikrim biz AGŞ'nin lekçesinden не нуждаем сейчас. Onu doğru düşünsün gerek. AGŞ'nin, ben личностьın abarayına açık geldim bilmedim, но bırak biz не нуждаем сейчас. AGŞ'nin gel lekçe kuşun не нуждаем сейчас. Тем более студенттерге. Сондуктан Канай Капашевич, мондай ушул маалыматты убагында сизге бербеген үчүн мен сунушум Нина Калыбековна. Чечим кабыл алып, мен сизге кошпош койсом болот. Ушул КТУнун ректоруна чара колдонуңуз. Бул коомчулукка чыгарыштын кереги бар беле, жок беле? Чара колдонуп койсоңуз болчу. Рахмат. Кундукшаш, сиздин сурооңузга азыр мага айтышты 3 жерде так эмес белгиленген экен, үчөө тең болбойт. Илимдер академиясында дагы, техникалык университеттер дагы, улуттук университетте. Бирок үчөө тең биз менен макулдашылган эмес. Ал 26-сына, 29-уна белгиленген экен, үчөө тең болбойт. Бул жерде саясий моралдык эле маселе да. Ошол реакцияны, элдин коомчулуктун реакциясын, терс реакциясын эске алып, үчөө тең чечим чыгарыптыр, лекция болбойт.